Мына, туугандар, сиздерде кичине участок ашык болсо, сиздерге сонун болгон лайфхак. Караңыздарчы, мына, үйдүн жанынан эле бул жактан бирөө, бул жактан экөө кылып, ай сайын 24 000 сомдон киреше экен. Көчөлөр абдан кенен болгон, туугандар. Участок 4 сотух болгон. Андан сырткары, мына, бул жакта коро, стяжка, жашылдандыруу. Андан сырткары, 100 квадрат метр болгон үй, коро, навес, сырткы ажаатканалар. Бул жагы короодо болсо живой изгородь. Мына, жаныңыздарда эле квартиранттар турат экен өзүнчө ход менен. Баасы 115 000 долларга чыкты. Кызыл китеп, тех паспорттары бар, туугандар. Мына, достор, кире бериши өзүнчө шамал кирбейт, өзүнчө бул жакта кенен болгон ашкана бөлмөсү, терезелер пластиковый, чугунный батареялар менен, үй жылытуу системасы көмүр менен. Жана ошондой эле сол тарапта кенен болгон үйдүн ичинде баардык шарттар түзүлгөн, душ. Жана ошондой эле түз өтө турган болсок, караңыздар, бул жакта болсо холл, телевизор көрүп отуруш жай, китепкана. Сол тарапта, мына, ата энелер үчүн жаркыраган, мына, уктоочу бөлмө орун алган, туугандар. Полдор ламинат, таптаза, өтө жакшы каралыптыр. Мына, сол тарапта болсо кенен болгон зал, конокту кенен чакыра бересиздер. Оң тарапта болсо, мына, бул жагында балдарыбыз үчүн уютный болгон детский бөлмө жайгашкан. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Гагарина, Элмирбек Иманалиев. Жаңы түшкөн, мына, жаныңыздарда мектеп, бала бакча, баардыгы түшүп атат, туугандар. Ак Ордо 3тө, Акула көчөсүндө жайгашкан. 0703 01 02 22 номерлерине байланышып, Ак Ордо 3төн үй издеген, квартирный бизнес менен кошо издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.